аттанған туылған жер үшін, аттанған қотман ел үшін, гүл қойып еске рыйлавам, қолыңар жокер ел үшін. Естелер Bayramı, Sovet elinin en ıyık, en ulu bayramı. Анткени бул күнгө жетүү үчүн Совет эли 27 миллион адамынан ажыраган. Бул күн Совет элине 4 жылга созулган эң оор, эң кайгылуу улуу ата мекендик согуштагы фашисттик Германиянын үстүнөн жеңишке жетишкен күн. Мекенчеги көзгө жылуу, жашыл түскө кийинген, душман эмес, ант алдында элген, эл кайтарган чек аранын кыюусу, бабалардын каны менен чийилген, эрки бекем курч темирден чабылган, маңдайына баатыр сүрөт алган, төрөлгөндө кулагына алардын баатыр бол деп ата үнү жагылган. Уран болгон бабалардын сөздөрү, четти карайып баш бактырбай өзгөнү, калкан сымал чек араны коргогон, карек какпай баатырлардын көздөрү. Биринчи жылында башталды согуш июнда, эки агам жүрсө согушта, турмуштун баары кыйында. Аттанып чыккан элинен, атактуу чаткал жеринен, ажыра ойлап бөлүндү, алганы жарым элинен. Дүйнөнүн жүзүн орталып, кара жалын каптады, кыяандай жүрөт чаркырап, кызыл канын акканы. Ушундай апат күндөрдө уяттан уят эмеспи, уулуңдун үйдө жатканы. Жартыны бөлүп бирдешкен, жан каныбыз бирдешкен.